Ilgerki selef salihinderde gelip orozada en жакшы амалдардан bu Kur'an oku deydi. Kançalık köp Kur'an okugan bolsam, oşonçoluk ibadat. Anteni bu şahrul Kurra karılardın, Kur'an okuyuculardın ayı deydi de oroz ayının. Orozoga biz Kur'an okuga daярданышыбыз керек. Эгерде Kur'an okugan bilbegендер болсо, үйрөнүп ошо Kur'an окуп ибадат кылганга daярданышыбыз керек. Билесиздер, илгерки алымдар Имам Шафии рахимахуллах, Абу Ханифа рахимахуллах, алар орозодо 60 хатмын кылышкан. Күндүзү бир хатмын кылышса, түнү бир хатмын кылышкан. Ошентип bir sutkada 2 жолдан Kur'an'ды хатым кылып турушкан да. Бул нерсе алымдар айтат. Бул Имам Шафии'nin дöwрүндө эмес, азыркы күндө ошондойлор бар. Таң албаңыздар, азыркы күндө да ошондой кээ бир адамдар бар. Күнүнө 2 хатмын кылат. Күндүзү бир хатмын кылат, түнү бир хатмын кылат. Орозого ошол кээ бир адамдар орозого даярдык десе, орозого продукттан басып даярданат. Орозого үйүнү кооздап даярданат. Андай эмес, орозого мусулман адамды даярдагандай ибадатка даярдаш керек. Kur'an окууга даярдаш керек. Өзүбүзгө ошого шарт түзгөнгө аракет кылышыбыз керек да. Көпчүлүгүбүз аз мусулмандар башка нерсебизге кадимгидей даярданабыз. Эс алуу болсо, бир айлык эс алуум бар деп, ошого баардык жумуштарыңды жыйыштырып, даярданганга аракет кылабыз. Бирок орозо да ушунчалык фазилеттүү ай болгон ибадатка даярданбайбыз да. Ушул Kur'an окууга үйрөнүп алдын ала жана көп Kur'an окуганга аракет кылышыбыз керек.